koştun, eli çerin göktün koldop durganga. Cıldızı bulup uçat canı kırgızdı. Asman, asman, çırıtıl baysın, sınbaysın. Arbak gözlü bir ordunan cılbaysın. Salam Kırgızstan, salam Türk dünyası. Arvağınızdar, assalamu aleykum. Алгачкы ирет, жаштар, жаш таланттардын арасында өткөрүлүп жаткан Бала Түрк Визион ыр сынагынын улуттук финалына кош келиңиздер. Мыктынын мыктысы иргелип тандалып отуруп, мына бүгүн сиздердин алдыңыздарда коомдук биринчи каналдын түз эфиринде өз таланттарын тартуулашат. Аны бесе мекенибиздин мыктысы Түркияда өтө турган Бала Түрк Визион эл аралык сынагында Кыргызстандын намысын коргойт. Анын аты ким? Келиңиздер, чогу аныктайлы. Эмесе келиңиздер,
Bala Türk Vizyon sınağının katışı uçları menen tanışı alınızlar. Pol çavalar menen tosu alabız. Nomor birinci katışı uçu Asgar Bekova Yasmina. Yarış meydanı Türk Vizyon. Sevgi barış meydanı. Nomor ikinci katışı uçu Mirlanova Aydana. Türk Vizyon. Sevgi barış meydanı. Nomor üçüncü katışı uçu Abdurahmanov İlim. Tüm Türk dünyasının Türk Vizyon sol meydanı. Nomor dördüncü katışı uçu Nurdinov Aydin. Yücelsin bayrakları. Nomor 5-ci katışı uçu Çoy Bekova Ayday. Nomor 6-ci katışı uçu Akılbek kızı Akmaral. Nomor 7-ci katışı uçu Sovetova Ayana. Nomor 8-ci katışı uçu Bukabayev Eldiyar. Жана номер 9-чу катышы учу Шабданова Айдай. Шарк ярыш мейданы, Түрк Визион. Сөйгі барыш мейданы. Дал ұшыл мекеніміздің мықты жаш таланттары бүгін сіздерге өз таланттарын тартуылашат, өз өнерлерін тартуылашат. Налардың өнерлерін нө ба беріп, сын айтып, жана ошондой эле калыстыгын көрсөтө турган калыстар тобу менен таанышып алыңыздар. Andemese estrada ırçısı vokalist Aycan Gaziyeva. GTRK Balastan telekanalının jetekçisi Kondos Amanova. Janaşando öyle el aralık kır sınaklarının katışuvçusu Vostochny Bazar konkursunun finalisti estrada ırçısı Merim Düene Nela. Кыргызстандын сүймөнчүгү Түрк Визион 2014 сынагынын финалисттери Максат жана Чолпон дуэт нон-стоп. Бул айымды эстегенде биз дароо Майрамды эстейбиз. Майрамды көрсөк дароо бул айымдын атын эстейбиз. Урматтуу достор, белгилүү теле жана радио алып баруучу калыстар тобунун төрайымы Салтанат Саматова. Анда эмесе биз катышуучулар менен тааныштык, калыстар тобу менен тааныштык. Эмесе Бала Түрк Визион 2015 улуттук финалын баштадык. Эмесе урматтуу телегөрүүчүлөр, биздин сынагыбызды баштоо убактысы келди. Мекенибиздин мыктысын мына коомдук биринчи каналда түз эфирде аныктайбыз. Эң алгачкы катышуучубузду сахнага чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Абдан толкунданып жаткан мезгил болуш керек. Андыктан өзгөчө шаңдуу кол чабылар менен тосуп алабыз. Биздин телегөрүүчүлөр дагы колдоп туруңуздар. Албетте биздин конкурсанттарыбыз бардыгын сезип билип турушат. Анда эмесе тосуп алыңыздар. Назарыңыздарда таланттуу биздин Кардашыбыз Аскар Бекова Ясмина. Саламатсыңар, мен аттым Ясмина. Мен 9 жаштамын. 28-ші мектепте 3-ші В класста окуйм. Мен ардайым ырчы болгум келет. Мен силерге азыр таранчы деген ырды аткарып берем. Мени колдоп койгула.
Çakalay çiğati balçı cipti. Yasmina Askarbekova, Barakel'de azamatsız. Çok rahmat. Salamatsız be, kutmandı geçiniz menen. Salamatsız be. Kandaysız, manay kanday. Jakşı. Sizge özünüzdün bu ırdağanınız jaktı mı? Öyle jaktı. Öyle jaktı. Bizden kalıstar tavuğuna kançalık dengelde jaktıken bir bağlarından görelim. Andemese gelinizdir. Ya Askarbekova, Yasmina'a bolgon sizlerden bağlarınızdar. 9, 10, 9, 10, jana 9. Barakelde, jakşı, abdan jakşı. Algaç, kalıstar toğunun maksatka soru bergim getirat. Sizge çimçıktar jakabı özü? Çimçıktar da ayvay, jaktırıp jürüm köptön beren. Tamaşa, negiz ayvay, jıldız uğuz eken, ayvay nazik eken. Bu adamda kançalık bunday, oşol jürökten çıkkan sezimler boldu jağına. 9 эмне үчүн койдук? Биз ойлойбуз, бул сынакка, чоң сынакка мындай кичине мындай ыр сыяктуу кеч керек депчи. Мындай узун, мындай чоң ыр. Башкача мындай ар бир эле катышуучу улуттук финалга жетишкен, бул чоң жеңиш деп ойлойбуз. Ар бириңер азаматсыңар, бирок бул сынакка башкача ыр тандаш керек деп ойлойбуз. Ошо репертуар үчүн эле 9 коюп койдук. Негизи ыр абдан жакшы. Толкундамаңыз, бар артта болгону биз эми жыйынтыкты күтөбүз. Терең ырашып бидиребиз жана дүркүрөгөн кол чабалар менен сизди узатабыз. Бар болуңуздар, ийгилик каалайбыз. Урматтуу көрөрмандар, биз болсо Бала Түрк Визион сынагынын улуттук финалын улантабыз. Кезекте дагы толтура биздин таланттуу кыздар жана балдар өз кезегин күтүп отурат. Анда бизге достор тосуп алыңыздар. Шайыр Шаңду Мирланова Айдана аттуу кызыбыз өз талантын тартуулайт. Тосуп алыңыздар. Мен Мирланова Айдана, 8 жаштамын, номер 83-чү мектептин 2 А классында окуйм. Мен келечекте сүрөтчү жана ырчы болгум келет. Менин ырымдын аты Ыйман. Мени колдоп тургула. Ama
Айдана Мирланова. Бара келді. Азаматсыз. Мықты, мықты болды. Жарайсыз, қандайсыз? Жақсы. Манай қандай? Абдан жақсы. Қорықпайлайсыздар ба? Жоқ. Емі толқынданбаңыз, септегенде бардығы артта қалды. Емі болса, болғаны қалыстар тобы жана біздің көрушілердің қолдауысы шешет. Андамесем, алғач біздің қалыстар тобының басына кезек берсек, Айданаға болған сіздердің бағыңыздар. 9, 9, 9, 9, жалпы бардығы 9. Андамесе, алғач сұрау ұзаталы біздің қалыстар тобы. Не үшін 9 қойды, не үшін 10 емес? Құндысы жа айтсаңыз. Айдан Аевай жақшырдады, әрекет қалды. Бір оқытшында өлі біздің мамлекеттің атынан шыққандан кейін бір башқа шағыртанда сол мұқ деп ойлы атамда. Бір оқытшыны толқынданды көріні, торты жерде темптен шығып кетті тажатты. 9 деген нең жақшы ұпай? Абдан жақшы. На ұшыл үр бойынша, репертуар бойынша, негізе бұл конкурсқа қандай репертуар таңдаш керек? Мақсат мырза, сіз айтсаңыз. Мен ойымша, кішіне албетте бұл жерде бардық нәрселер кіріш керек. Кішіне ошалы ұшырда артистизм, өзін алып бару сақнадан. Ошында ойле репертуарда мына кішіне вокалдықтағы жерлер болыш керек деп ойлаймын. Ошалы ұшырда шоу. Бұл жерде шынында эле ал жерге барганда жоопкерчилик аябай чоң да. Биздин да жумуш жеңил эмес. Ошондуктан чынында эле биз татыктууну тандайбыз деп ишенебиз. Мындай жөнөкөйрөк болуп калды да бул. Жөнөкөйрөк болуп калды. Айдана бирок өзү абдан жакшынакай, бийчилери дагы сонун болду, аябай сулуу кыз экен, таланттуу кыз экен. Бирок дагы өсүш керек, дагы иштеш керек. Анан иштеп чыныгы жылдыз болуш керек да. Да, буйруса, буйруса, бар жакшы. Кудуша, келиңиз. Бар жакшы. Айдана, быйыл жакшы катышып атканы эң туура. Дагы жакшы даярдык көрсө, Кудай буйруса, эмки сөз түрдө Түрк визионго катышат эмкисине. Ооба. Канча болду ырдаганыңызга? 5 жашынан баштадым. Эми дагы дагы аракет кылыңыз, дагы дагы эмгек кылыңыз. Терең ырасып билебиз. Колчолор менен узатабыз. Азамат. Ардайым мурда, ардайым мурда. İyilik kalayız. Abiz bolso urmattuu körüçülör, mayramıbızdı ulantabız, sınağıbızdı ulantabız. Kezekte sululuk düynünü saktayt degen uraan menen bizden talanttuu jigitibiz sahnaga çıgayın dep turat. Tosup alıңыздар Абдрахманов Илим. Мен Абдрахманов Илиммин, 11 жаштамын. Мен 89-чу орто мектебинде 6-чы Б классында окуйм. Мен келечекте чоң ырчы болгум келет. Кыргызстан желегин көптөгөн өлкөлөргө желбиретким келет. Мени колдоп коюңуздарды өтүнөм. Bu
Албетте сулуу болбой туруп сулуулук жөндө ырдоо мүмкүн эмес. Айлин мырзабыздын бардыгы сулуу экен, өзгөчө костюму дагы сулуу экен. Анан кийин эфирден кийин айтып коюңуз, кайдан тиктирдиңиз. Анан кийин мындай суроо болуп дароо келип атат башка. Сиз апаңызды жакшы көйрөк жакшы көрөсүзбү же атаңызды жакшы көйрөк жакшы көрөсүзбү? Экөнтең. Кандай дипломат азаматсыз? Биздин дипломат мырзага, сулуу балага сиздердин бааларыңыз. Тогуз, он, он, он. Чоң рахмат, куттуктайбыз силим. Нелеге суроо бергим келип турат? Сиз эне катары айтсаңыз, бул жерде канчалык деңгээлде сиздин сиздин балдарыңыз баса сахнага талпына турган учур болуп калдыбы? Балдар. Кудай буйрса, талпынып калды. Кудай буйрса. Мен илим боюнча айткым келип атат, сахнада өзүн аябай эркин, жакшы алып жүрөт экен. Бул эң жакшы деп ойлойм. Анан мага кийинген кийими, өзүн алып жүргөнү сахнада аябай жакты. Ошондуктан мен 10 деген балды койдум. Мен ойлойм, Кудай буйрса келечекте биздин сахнада дагы ырдап калат болуш керек. Себеби таланттуу, мыкты жигит экен. Албетте, буйруса сиздин көптөгөн хит ырларды жана көптөгөн кызыктуу нерселердин бардыгын күтөбүз. Элим, сизге терең ыраазычылык жана чыгармачылык ийгилик. Кол чалар менен узатабыз. Баракелде, азаматсыздар. А биз болсо улантабыз, урматтуу достор. Бул Бала Түрк Визион эл аралык сынагынын улуттук финалы. Кезектеги катышуучубузду тосуп алыңыздар. Нукура патриот Нурдинов Айдин. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Менин атым Нурдинов Айдин. Мен 12 жаштамын. Келечекте чоң ырчы болууну саймайм. Бош убактымда ыр бий менен алектенем жана мен силерге кыргыз бий деген ырды тартуулайм. Силер мени колдойсуздар деген ишенчтемин. Эрик, кенин жоо
чындасын атпай кыргыз билесин арландып дүйнөсүн жеңил болгон булуттай жерге бутуң тийбесин байкап турган адамга бали кыргыз билесин Бара келди. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат деп коёт. Айдин сиз ырчы дагы экенсиз, бийчи дагы экенсиз. Дагы кандай өнөрлөрүңүз бар? Учурдан пайдаланып айта кетиңизчи. Эмне менен дагы кызыктырасыз келечекте? Компьютер ойнойм, футбол ойнойм. Дагы Манас айтам. Манас айтасыз, э? Абдан жакшы. Эми болсо алыстар тобунан сурайлы. Кыргыз бий чыгармасы менен Айдин мырза кайсы баага татыктуу болду? 10 10 10 жана 10. Азаматсыздар, терең ырасыз билдиребиз. Мен айтайынбы? Жалаң 10 койдуңуздар. Алгач Айжандан сурайын деп турам. Вокал боюнча айтсаңыз. Мальчик очень талантливый, очень артистичный, и ритмически, и по нотам, все, и тембрально очень красивый. И еще мне нравится то, что он на сцене работает как взрослый, опытный артист. Я считаю, что представлять нашу страну на международном конкурсе именно такой уровень нужен. Я так считаю. Айдин абдан жылдыздуу жигит экен. Сахнага чыкканда ушундай жылдыздуулук керек да. Чыкканда эле баардыгын арбап алыш керек. Анан үн деген үн аспап болот. Жана комуздай эле. Мына комузда черткендей болуп, үнүн башкарып элет экен Айдин. Ошондуктан биз 10 деген упай койдук. Азаматсың Айдин. Баракелде, анда Айдин сага чоң ийгилик жана ошондой эле Түркияга барып, буйрусса кыргыз бийин жалпы түрк дүйнөсүн бийлетип сал. Баракелде. Ийгилик каалайбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, бул Бала Түрк Визион эл аралык сынагынын улуттук финалы. Биздин мыкты жаш талантыбыз буйрусса Түркияга барып, Кыргызстандын намысын коргойт. Анын аты ким? Бир аздан соң белгилүү болот. А биз болсо улантабыз. Биз жеке эле Кыргызстанда эмес, дүйнөнү өзүнүн таланты менен багындырам деген биздин карындашыбызды чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Сахнада Чойбекова Айдай. Всем привет! Меня зовут Айдай, мне 13 лет, я учусь в школе гимназии номер 63 имени Чингиза Тыркулыча Айтматова. В свободное время я люблю заниматься музыкой и читать книжки. Сегодня я для вас исполню песню под названием «Эмир». Всем конкурсантам желаю удачи и надеюсь на вашу поддержку. Thank you.
Айдай Чойбекова. Азамат. Баракелдем, азаматсыз. Сиз менен таанышууну уланталы, дароо суроом, сиздин кумириңиз ким, кандай масштабтагы, кандай жылдыз болоюн деген оюңуз бар? Ким кумириңиз? Жидеш Жирисова, ал кавер ырдап, өмүр деген ырын ырдаган. Ыры жагып, менин кумирим болуп калган. Абдан жакшы. Биздин келечектеги Жидеш Жирисовага кандай баа бересиздер? Урматтуу каздар тобу, 9, 9, 8 жана 10. Рахмат. Анда бизге эң аз баа берген нон-стоп дуэти. Жооп берип койсоңуздар, эмне үчүн азыраак баа болуп калды? Вокалдык жагынан мындай азыраак иштеп калгандай сезилди бизге. Же ырды туура эмес тандады, өзүнө жарашпайт балким. Ошо кыйыныраак ыр болуп калды деп ойлойбуз. Айдай үчүн ыр деп ойлойсуңар? Мен дагы кошумчалап коеюнчу. Айдайка мына өзүнүн анкетасында жазыптыр, мен профессионалдуу сахнага чыккым келет деп. Абдан жакшы, талантың бар экен, өңүң бар экен, ушу тилегиң бар экен. Сахнага чыгышка сенин 100% мүмкүнчүлүгүң бар. Бирок иштеш керек, иштеш керек, иштеш керек. Бул ыр кыйыныраак болуп калды окшойт. Ошондуктан 9 болуп калды. Бирок абдан жакшы ырдайт экенсиң, азаматсың. Шармачылык ийгилик каалайбыз. Дагы болсо бизди куандырып жүрө бер. Бар болуңуз. Кол чалар менен Айдайды узатабыз. Азаматсыз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биз болсо сынагыбызды улантабыз. Кезекте Жалал-Абад облусунан келген биздин карындашыбыз бар. Бул ал биздин жашоону өзү сыноо деп билет. Эмгекчилдиги менен мына ошол сыноолордон өтүп, мына дал ушул финалга келип отурат. Акылбек кызы Акмарал сахнада. Тосуп алыңыздар. Менин атым Акмарал, мен 13 жаштамын. Мен гуманитардык укуктук гимназиясында 8-нчи класста окуйм. Мага ырдаганы аябай жагат. Конкурста мен Майрам деген ырды ырдайм. Мага добуш берип коюңуздарды суранам. Açılat güldü, nuru tövülüt Asmanda, ündür canıran Allanda Kırlar caralat bu mayramda Şartı garna, gönül ergi pırda Gelgeli dostur, şandu mayramda Bileli, ırdaylı Gelecek oldu
Akılbek kızı Akmaral barakelde. Azamatsız Akmaral barakelde. Tanışalı sizlermen dağı. No, şul ırdap, ırdinösmenin kançıdan beri tanışsız? Kançıdan beri ırdaysız? 5 yıldan beri. 5 yıldan beri ırdaysız. Azamatsız. Abdan kızıqtu nomer boldu. No, şul nomerge kanday bağlarda götürestir? Bağ berestir. Gelinizdir kalıstar toğına. Gümül Braus 9-9-8-9-8. Aycan, vokalist katar aytsanız, 5 yıldık oku, tura oku bolgon bu, je dağı emnen üstünden işteş kerek? Я бы хотела отметить и сказать то, что все участники наши в переходном возрасте, у всех мутация сейчас идет. Поэтому говорить о вокальных данных сейчас, то, что у них хороший вокал или плохой вокал, нету смысла, потому что у них сейчас идет именно переходной возраст. В это время, как вы знаете, у детей развиваются голосовые связки, голос меняется. Ахмарал, ты молодец, у тебя очень такой сильный напор, опора чувствуется, да? Но я считаю, что для именно, не потому что ты хуже спела кого-то или лучше, да? А именно для конкурса, для Турквизион, я представляю другой репертуар и как бы другое выступление. Мен да кошумчалап коёюнчу, мындай да, сизден Акмарал, сизден кичирөөк артисттер чыкканда, сынактын жарыштын катышуучулары чыкканда биз аларга кичинекей экенсиң деп, биз аларга скидка деп коёт эмеспи, ошондой кылганбыз да. Ал эми сиз мына 13 жаштасыз. Сиз чоң жылдыз катары чыгып атасыз да сахнага. Ошондуктан сизден жоопкерчилик сизде 100%, сизден 100% сурак. 5 жылдан бери ырдап атасыз дейсиз. Эмгек сахна деген бул эмгек, ар дайым эмгектениш керек. Ой, мен жакшы ырдайм деп эле чыга калып ырдабаш керек. Эмгек, эмгек жана эмгек. Ар дайым үндү тарбиялаш керек, вокал сабактарын алыш керек, бийлегенди жакшылап, кайра-кайра репетиция кылып үйрөнүш керек. Ошондуктан сизден 100% сурак деп атпайбызбы? Ошон үчүн 8 болуп калды. Бирок алдыда көп эмгек, эмгектенсеңиз сөзсүз сахнада жаркылдайсыз. Ийгилик сизге. Албетте, чоңурак кишиден байкагандай чоңурак талап бар. Мына ошол талаптардын бардыгын канааттандырат деген терең ишенчтебиз. Акмарал, сизге ийгилик каалайбыз. Кол чаалар менен өз атабыз. Бар болуңуз. А биз болсо улантабыз. Бул бала Турквизион эл аралык ыр сынагынын улуттук финалы. Биздин жаш таланттарыбыздын мыктыларынын мыктысы дал ушул түз эфирде өз таланттарын тартуулап жаткан мезгили. Анда эмесе жалаң эле биздин сахна эмес, эл аралык сахнаны багынтам дегенге эки көзү төрт болгон биздин татынакай сулууну чакырып койгонго уруксат этиңиздер. Назарыңыздарда Советова Аян. Здравствуйте, меня зовут Советова Аяна, мне 10 лет, я учусь в 4 классе в 6 гимназии, учусь на отлично, занимаюсь в музыкальной школе имени Шубина, по специальности скрипка, 3 года занимаюсь, занимаюсь вокалом, пою с 5 лет, занимаюсь уже с 8 лет. Очень люблю петь, также я блогер, у меня есть канал на YouTube, и сегодня я буду исполнять песню «Кыздарай, балдарай». Прошу вас всех меня поддержать, и также я желаю всем удачи. Всем пока! Thank you.
Яна Советова. Баракелди. Здравствуйте. Здравствуйте. Ырыңыз бир тең, бийиңиз бир тең экен. Мен бул жерде туруп бийледим. Залыбыздын жарымысы дагы бийледи болуш керек. Кыргызча сүйлөйсүз да, э? Или к вам на русском обращаться? На английском. На английском. Анда мен сени таанышалы, а бир аздан соң таанышалы. Мына бул жерде бул ырды деңизи Максат жана Чолпон экөөлөп урдайсыңар. Bizim Ayana jalgız ele öz ürdadı. Gel qolçap. Jalgız ele. Men Çolpon qosuro bergim kelip turat. Özü jetiştiği boldu je dağı bir janına maqsatty qoşup alsa bolmok pe. Abdan sonun nömer boldu. Ayana azamatsın, on ele jaştasın, senin day çoŋ iyiliklerin aldıda dep oylobuz. Bizge abdan jaştı. Energetikasın baqanar. Energetikasın abdan güçtü eken. Ayaba güçtü eken, jaqşı. Jıldızdı qız. Azamat. Мен сурома жооп бербей калдыңыз. Бир максат керек беле же? Аян азаматсың, мен максатсыз ырда албайм. Ал эми сен жалгыз эле жакшы абдан ырдадың. Жалгыз эле, өз эле жакты. Азаматсың. Мына айым айтсаңыз, эмнеси дагы жакты? Номер аябай жакты. Өзү Аяна да аябай ойнок, мындай позитивдүү, шайыр, ушундай сүйкүмдүү жакшынака кыз экен. Номер абдан жакты, ыр дагы жакты. Son номер болду. Азаматсың. Абдан жакшы. Ойлоруңузду уктук. Эми болсо, бааларга өтөлү. Келиңиздер. Биздин Калыстар тобунун баалары 9, 9, 9 жана 10, 10. Баракелде. Азаматсыз. Терең ыраазычылык билдиребиз. Дагы болсо чыгармачылык ийгилик. Ага чейин дагы бир кошумча. Мен өзүм гана отурсам бул жерде баарына он коймокмун. Өзгөчө сага абдан артист жанагы артистизм деп коет. Сахнага чыкканда ошондой болуш керек да. Абдан сонун өзүн алып жүрөт экен, бирок кичине үндү тарбиялаш керек. Үндү тарбиялаш керек. Ушу биздин эле кичинекей залда өзүн жоготуп коюп, туура эмес ырдап баштады. Ал эми чоң залда тетиги эл аралык сынакта өзүн жоготуп коет го деп мен коркуп 9 коюп койдум, бирок 10го татыктуу. Молодец, азаматсың. Албетте, келечек алдыда чоң сахналарды буйруса багынтасыз. Советова Аяна болду назарыңыздарда. Терең ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат. Жалпыңыздарга дагы бир ирет салам. Бул коомдук биринчи каналдын түз эфиринде Бала Түрк Визион жаш таланттар арасындагы эл аралык ыр сынагынын улуттук финалы. Айта кетчү нерсе, бул конкурс биринчи жолу өткөрүлүп жатат жана конкурстун жеңүүчүсү эл аралык деңгээлде Кыргызстандын намысын коргойт. Анын аты ким бир аздан соң белгилүү болот. Анда эмесе дүркүрөгөн кол чабуулар менен кезектеги катышуучубузду тосуп алыңыздар. Бухабаев Элдияр. Меня зовут Эльдиар. Я родился в селе Беловском 2002 года. Мне 13 лет. Я учусь в Первомайской средней школе в 7 Б-классе. И также учусь в музыкальной школе имени Раскулбекова. Я занимаюсь там в классе гитары и вокала. В свободное время я учу уроки и играю на музыкальных инструментах. Я исполню для вас песню Жолдубая Каипова «Атайны». Всем участникам желаю удачи, а себе победы. Пока.
Келди. Балдар аман болсун, балдарды тапкан ата-энелер аман болсун. Жогоруда сен өзүң айткандай ар кайсы музыкалык аспаптарда ойноткенсиң элдер. Сен кайсы музыкалык аспаптарда ойнойсуң жана кайсынысы сага жаныңа жакын, жүрөгүңө жакын? Мен вокалды ырдайм, ан гитара ойнойм. Азамат. Гитара эң жакын, э? Гитарасыз Элдиярга кандай баалар? Калыстар тобу? 8, 8, 8, жана 1, 9. Баракелде. Айжан, айым, айтсаңыз, неге 8? У мальчика потенциал очень хороший есть. Он все чувствует, музыкальный очень. Эту оценку, да, я не тебе ставлю, а твоему педагогу за то, что он элементарно не подобрал правильную тональность. Да. Если бы правильная тональность подобрана была бы, я думаю, он бы намного лучше спел бы. И эта восьмерка, конечно, я даже пятерку поставила педагогу, который неправильно мальчику подобрал тональность. Минда, кошмчала поенчу. Үнү ичинде эле бар, сахнага чыга тургандай кудурети бар. Элдияр, бирок сен ушул ырды жана Аяна менен Айыманын аткаруусундагы ырды вариантын албай, андан көрөк Жолдубай Кайыпов агайын кандай аткарса, ошону угуп, ошону туурасаң болмок. Сен бул жерде Аяна менен Айыма абдан жакшы аткарышкан бул ырды. Бирок алар өзүнө жарашыктуу болмок, а сен болсо ошо Аяна менен Айыманы туурап башкача болуп калды. Да, бул айымдардын ыры да, ал эми Жолдубай Кайыпов агайдын ырдаганын көрсөң, ошондон үйрөнсөң, мындан сонун болмок. Ийгилик сага. Хотя бы на полтона выше надо было тональность, ему легче было бы. Кундуз айымга кайрылгым келип турат. Негизи биз жогоруда биздин конкурсанттарыбыз мындай олуттуу чыгармаларды тандап атасыздар деп бир сын айттыңыздар эле. Негизи эле балдар кайсы ырларды ырдайт? Негизи балдар поэттери иштеп атабы, акындар иштеп атабы? Ушул боюнча бизде абал кандай жалпы? Учурда чындап эле балдар чоң кишилер аткарган ырларды тандап алат да, бизде дагы чоң маселе ушул көйгөйдү жаратып жатат. Балдар ырларын жазган акын жазуучулар аз десек болот. Анан биздин балдар дагы эгер жазса дагы ал ырды тандабайт да, эмнегедир азыр хит болуп жаткан ушундай ырларды тандап алат, бирок өзүнүн жаш курагын эске алышпайт да. Негизи эске алып, мисалы жанагы Таранчын ырдап чыкпадыбы, Ясмина? Аябай жакты. Бул деле ата энеге арналган ыр, бул деле эми бала ырда болот, бирок мындай баланын өзүнүн жаш курагына туура келген ыр болсо. А бул жерде биз эмне үчүн Элдиярга 13 жашта экен Элдияр, ошо Айжан айткандай эле туура эмес тонго түшүп алды да. Бул жанагы кыздардын фонограммасын ырдап салды да. Эгерде өзү жаздырып өзүнүн үнүнө тууралап алганда аябай жакшы ырдымак, таланттуу бала экен. 8 туура эле упай деп ойлойм. Ийгилик, ийгилик каалайбыз Элдияр. Чөкпөңүз, маанайыңызды чирбөңүз албетте. Чоң-чоң ийгиликтердин бардыгы алдыда. Терең ырашык билдиребиз. Сиздердин назарыңыздарда Бухабаев Элдияр болду. А биз болсо урматтуу көрөрмандар, программабызды улантабыз, сынагыбызды улантабыз. Мекенибиздин мыктысын тандайбыз. Кезекте дагы бир таланттуу кызыбыз бар. Тосуп алыңыздар, Шабданова Айдай. Менин атым Айдай. Мен 12 жаштамын. Мен укуктук 4-чү гимназияда 6-чы классында окуйм. Мен Ананайка группасында солисткамын. Мага ырдаган аябай жагат. Кыргызстандын атынан ырдагым келет. Конкурста келечегибиз келет деген ырды аткарып берем. Мени колдоп коюңуздар деп өтүнөм. Are
Пара келди. Шабданова Айдай. Азаматсыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Мына мыкты сүрөттөлүш менен сонун үндүн айкалышы болду окшойт. Сиздин аркаңыздан көптөгөн классташтарыңыз чуркайт болуш керек, э? Күйөрмандарыңыз абдан көп болуш керек. Бүгүнкү программанын эсебинен дагы күйөрмандар абдан дагы көбөйдү болуш керек. Уялбаңыз, уяла турган киши сиз эмессиз. Анда эмесе, урматтуу калыстар тобу, биздин Айдай кандай бааларга татыктуу болду? Бир цифра түрүндө көрсөтүп койсоңуздар. 10, 10, 9, 10. Салтанат эже. Буйдалбаңыз, уялбаңыз. Мен эки мындай да биринчи айтып коеюнчу. 9.5 койсом болобу? Анткени абдан жакшынакай өзүң айткандай, урмат айткандай абдан жылдыздуу, абдан сүйкүмдүү бийкеч экен. Бирок кичине-кичине вокалдык жактан өзүң билдиң, э? Өзүң байкадың, э, Айдайка? Эми бираз-бираз аракет кылат да, буйрусу. Буйрусу аракет кылсын. Ошон үчүн азырынча 9.5 бар буякта дагы. Көрүнбөгөн жарымы. Мен чынында эле мен колумда болсо баарына 10 коймокмун. Анткени баардыгы таланттуу, баардыгы сүйкүмдүү. Ушу финалга жеткенден кийин баардыгы 10 татыктуу оюнчулар. Кана баарыбызга конкурсанттарга кол чаап коелучу. Азаматсыңар алтындар. Азаматсыңар. Айдайдын ыры боюнча Айжан, комментарий берип койсоңуз. Девочка очень талантливая, артистичная, музыкальная. Я не хочу казаться здесь как бы злым жюри, да, членом жюри. На самом деле у меня задача такая, чтобы я смотрела именно полностью, и вокал с меня будут требовать именно как бы с конкурса оттуда, кого мы отправили, это как бы с меня именно по вокалу спрос будет. Поэтому я должна максимально объективно смотреть. Девочки, дети, очень мне все нравятся. Я не могу смотреть на то, что ой, какая хорошая, ой, как... Я должна судить уже как педагог. Поэтому, девочки, мальчики, вы на меня не обижайтесь, у меня такая работа. А на самом деле я очень добрая тетя. Тенең ашык бидиребиз. Айтай сизге ийгилик каалайбыз. Бар болуңуз, буйруса эл аралык сахнаны багынтуу, балким сиздин колуңузда кол чалар менен узатабыз Айдайды. Браво, баракелде. Азаматсыз. Бали. Азыр болсо урматтуу меймандар, урматтуу телекөрүүчүлөр, калыстар тобун кол чалар менен узатып коюуга уруксат этиңиздер. Себеп дегенде бардык катышуучулар өз өнөрлөрүн тартуулап бүтүштү. Азыр болсо алардын мыктысы ким экен? Аны аныктасын биздин калыстар тобун кол чалар менен узатабыз. Ал эми сахнабыз бош калбашы үчүн урматтуу достор, сахна ажары, сулуу бийкеч, сулуу айым. Тосуп алыңыздар мээримдүү эне жана эстрада ырчысы Анжелика сахнада. Жамгырда чуркап жүргөнмүн, жадабай ойноп күлгөнмүн, карлыгач болуп учкан. Баягы туунук жок сези, каякта калды шок кези, кайрып бир алар күч барбы балалыгы. Анча заманга карабай, кайра болбайбыз баладай. Эми алып чуркап жамгырдай, мен жамгырдай,
кыргач болуп учкан бы балалыгым Сынагыздын көркүнө көрк шаңына шаңгыш кон сахна ажары Анжелика болду. Тереңир асык билдиребиз жана дүркүрөгөн кол чабалар болсун урматтуу коноктор. Анда эмесе биздин сүйүктүү меймандар, ардактуу телекөрүүчүлөр, биздин Бала Түрк Визион эл аралык ыр сынагынын улуттук финалынын катышуучуларын кайрадан ушул сахнабызга чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Келиңиздер шаңдуу кол чабуулар менен тосуп алабыз. Анда эмесе бүгүн бизди куандырган Аскар Бекова Ясмина болду. Жана ошондой эле жаш талант Мирланова Айдана. Жандурак, жандурак кол чаап турабыз. Абдрахманов Илим. Жамбылды кыргыз бийин бийлеткен Нурдинов Айдин. Joy Bekova Aydai. Дагы бир финалистибиз Акылбек кызы Акмарал. Советова Аяна. Мухабаев Эльдияр. Жана ошондой эле Шабданова Айдай. Barış meydanı, tüm Türk dünyasını yücelsin bayrakları. Tüm Na, dal ушул мыктылардын мыктысы. 9 мыкты биздин жаш таланттарыбыз өз өнөрлөрүн тартуулашты. Ал эмес, анда эмесе жаштардан мыктынын мыктысы ким болду экен? Аны болсо Калыстар тобу айтат. Калыстар тобун сахнага чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Анда эмесе, урматтуу калыстар тобу, жалпыңыздар бүгүнкү күн боюнча өзүңүздөрдүн эмоцияңыздар менен, өзүңүздөрдүн ойлоруңуздар менен жана ошондой эле балким каалоо тилектериңиздер менен бөлүшө кетиңиздер. Кыска жана нуска мүмкүн болсо келиңиздер. Эми бул сынак алтындар, бул сынак биз башында эле сүйлөшүп алганбыз. Эч ким таарынбайт, эч ким ыйлабайт деп. Анткени силер сынакка келгенден кийин чоңоюп калгансыңар, чоң кишидей өзүңөргө жооп беришиңер керек. Бул сынак баарыңар абдан сонун ырдадыңар. Баарыңарга 10 менин атыман жана ата-энелердин атынан 10. Биздин атыбыз. Абдан сонун болду. Ар бир эле кечирип коюңуз жана баштап калыптырмын. Кыргызстандыктар бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Албетте айтышат, балдар биздин келечек деп. Мен биздин келечекке ишенем. Биздин балдар эмгектенгенди унутпагыла. Эмгек баарын жеңет. Эң негизгиси ата-энелерге чоң рахмат. Ата-эненин түйшүгүн мен жакшы билем. Канчалык чуркап, костюмдарын даярдап, ырларын даярдап. Ошон үчүн Кудай буюрса, силердин балдарыңар келечекте силердин эмгегиңерди актайт деген чоң ишеничтемин. Бүгүнкү катышуучулардын баардыгына чоң рахмат айтам. Анткени эң таланттуу Кыргызстандын эң таланттуу балдары келген экен. Силерге 9 коюш бул биз үчүн өтө оор болду. Себеби баарыңар татыктуусуңар жогорку баага. Бул сынак бизде биринчи болуп жатат. Мындан ары дагы улана берет. Кудай буюрса, быйыл жетпей калсаңар кийинки жылы сөзсүз түрдө барасыңар. Бала жылмайса, алам жылмайт деп коет эмеспи? Силердин жүзүңөрдөн күлкү кетпесин.
эмки жылга даярдангыла. Келебиз Балазан телеканалынын жетекчиси Нейля. Келебиз. Баарыңыздар куттуктайм, азаматсыздар. Сиздерге келечегиңиздер кең, Кудай буйруса жаштын тилегин берет дейт. Жакшы ойлорду, жакшы ниеттерди кыласаңыздар, Кудай талам баарыңыздардын тилектериңерди орундатат. Ошондуктан ак жол бар болгула, ийгилик. Делегация Кудайбыз, нон-стоп дуэти, келиңиздер. Дагы бир саламатсыздарбы, ар бир бала бул жерге сахнага чыккан абдан таланттуу деп ойлойбуз. Улуттук тандоонун финалына жетиш бул эле чоң жеңиш. Ар бириңер азаматсыңар, ар бириңер жеңүүчүсүңөр. Бардыгы адилеттүү болду деп ишенели, келиңиздер, кол чабыңыздар менен билели. Сиздерге рахмат ата-энелер. Рахмат бардыгыңызга. Алгач жеңүүчүлөрдү атын атаардан мурун келиңиздер, дипломдорду тапшырып коёлу. Аттарын айталыкпы? Дипломдорду кана башынан эле эл аралык конкурсунун Кыргызстандагы финалына катышкандыгы үчүн Айдана Мирланова сыйланат. Диплом менен Айдана кол жаулар. Да я тебя поцелую. Экинчи дипломум эл аралык конкурстун Кыргызстандагы финалга катышкандыгы үчүн Элдияр Бухабаев сыйланат. Келиңиздер, келип алып кетиңиз. Занимайся. Олчуга коштоп турабыз, жаш таланттардын. Эл аралык конкурстун Кыргызстандагы финалына катышкандыгы үчүн Ясмина Аскарбекова сыйланат. Ошондой эле Акылбек кызы Акмарал. Ой, Илим Абдрахманов. Азаматсы. Куттайбыз. Баарды алдыда, э? Азаматсы. Ошондой эле Айдай Шабданова. Бул сиздики. Азаматсы. Лапочка. Мен ещё вот это. Мен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Аяна Советова. Чоң кызка. Жана биздин эң сулуу Айдай Сулу Айдай Чойбекова. Сизди чын жүрөк менен куттуктайм. Еще один. Ал эми. Жок, бул диплом. Бул диплом эле да. Мен болсо аябай толкундан атпаймын ошо. Ушулай десем неме берет. Келиңиздер, кол чабалар менен Айдин Нурдинов. Азаматсың. Адан сонун болду. Жана урмат, бул конвертти ачалык, э? Албетте, конвертти ача турган мезгил келди. Мекенибиздин мыктысы, Кыргызстандын намысын эл аралык деңгээлде коргой турган жаш талантыбыздын аты Айдин Нурдинов. Келиңиз, колдойлу. Барыш. Баракенде чын жүрөктөн куттуктайбыз. Нурдинов Айдин буйруса Кыргызстандын намысын эл аралык деңгээлде коргойт. Бала Түрк Визион 2015 эл аралык сынагынын улуттук финалынын жеңүүчүсү. Баракенде. Айдин азамат. Жана урматтуу достор, албетте биздин финалисттин жеңүүчүнүн ырын дагы бир ирет укмакчыбыз. Ардактуу достор, Айдин мырзага терең ырашылык билдиребиз, ийгилик каалайбыз. Жана ошондой эле урматтуу достор, бардыгыңыздарга көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Thank you.
Урматты көрермандар, ардақты қонақтар, бұл Түрк бала Түрк визион жастар арасындағы ел аралық сынағының ұлттық финалы болды. Жалпыңыздарға көңіл бұрғаныңыздар үшін чоң рахмат. Қатысушыларға да абдан терең рахмет білдіреміз. Азаматсыздар, андемесе игілік қалаймыз Нурдин Айдинге. Азаматсыз, көрішкенше аман болыңыздар. Браво!